Саламатсыңар бе менин кичинекей досторум? Кандайсыңар? Жакшы жүрөсүңөр бе? Мен өткөндө айттым эле, уктар алдында адам өзүн ирээтке келтирип, бети колун жууп, анан жакшы уктаганга кам көрүш керек деп. А кичинекей достор болсо, жомок укканга даярданыш керек. Ай азамат, силер дагы даярданып аткан турбайсыңар бе? Мен силерге бүгүн эмне жомок айтып берсем деп кызыктуу, сыйкырдуу китебимди көтөрүп келдим. Aaa, taptım. Silerge bugün canavarlar turasında jomog aytıp beremin. Anda canavarlar jönündögü jomogumdu baştar aldında silerden suranam. Çakın gelgil ekranga. Targıl, sen de tınçırak bol makul bu. Maga toskol bol boy. Anda men jomogumdu baştaymın. Бар экен, жок экен, аз экен, көп экен. Өткөн замандардын биринде уй, жылкы, кой, эчки төртө шерик болуп жашашкан экен. Бардыгынын туяктары ача болуптур. Туяк эмне экенин билесиңер да балдар? Ошо, буттарынын, шыйрактарынын учунда катуу нерсе бул туяк. Ошол малдын туяктары Uy menen koyduku iki aça bolot. Al emi jılkınık olsa tegerek bolot, az zamattar. Azır emne üçün iki aça jana tegerek bolup kalgan mına uşul tuurasında men anda jomogumdu ulantıp aytıp bereyin. Alar jaykısın jaylodo, kışkısın kıştodo bolushat. Oşol biz söz kılgan mal jandıktar jeti too aşıp, suu geçip Жайлоого жетип, кайра кыш келгенде, кыш тоого кайтканда, жети суу кечип, жети тоо ашып, күндөп түндөп жол жүрүп, туяктары жешилип, ай-явай азап чегишет. Мезгил күзгө таяп, жайлоонун жайкалган тулаңы куурап, кыш тоого көчүүгө камура башташат. Ошол жайлоонун башында бир Usta жашачу экен. Анын колунан көрү төгүлгөн мыкты уста болуптур. Каалаган нерсенин бардыгын жасаган бул укмуштуу, өнөрлүү уста экен. Ал устага бөлөк алыс жердегилер тээ айлап жылдап жол басып келип, керектүү буюмдарын жасатып алышчу экен. Ошол укмуштуу устанын дайынын угуп Bir günü jılkı dağı jaylonun başın gözdöy jol tartat. Üç gün üç dün tınbay jol jürüp, akırı bayağı ustağa gelet. Usta gömürün öçürüp, görügün toktotup, şaymandarın jiynap, getkenge dayardan atkan eken. Usta ake, dedi jılkı jaldırap. Alıstan arıp, atayın geldim sağa. Kıştoğa göçkönü jatabız, jol ayabay alız, jeti toğa aşıp, jeti suu geçip anan jetebiz. Tuyaktan tuyak kalbay jeşilip, açarsın taş dilip, basalbay mögdürüp kalabız. Hılacı bolsa uşul, tört tıyağımdı, onu da berseniz bol otele dedi bayağı jılkı. Erten sahar menen turup, men de kıştoğa göçeyin dep, mintip şaymandarımdı, Jiyip taştabadım bile. Kaap, gelbesen bolot ele, uvara tartıp gelgenden giyin bol bostur dep, usta görügün kayra. Ornotup, ot üylötüp, gömürköyden şaymandarın alıp çıkat eken. Anan, kum sıyaktuu, bir mayda zattardı alakanına salıp, ölçüp, aralaştırıp, otko iirtetta, anı kalıpka koyat. Alige kalptağı nerse muzdağan son, jılkının aça tuyağına çenep salıp, berkini giygisip, kandap salat eken. O şentip, anın tört ayağına ten jasap salat. Jılkının tamanı taş tilbey, jırgap kuğunap kalat. Usta razı bolup kalat. Alemi bayağı jılkı bolsa ustaga ayabay rahmatın aytıp, Кайра күнү түнү жол жүрүп үйүнө жетет. Үйүнө келсе,
uy, koy, eçki üçü jılkını izdeşip, suy jığılıp oturuşkan bolot. Jılkının aman esendigin görgönde ayabay süyünüşöt. Jılkı bolso berkilerge bolgon okuyanı tökpey çaçpay aytıp beret. Üçü giyinki jılı jaylooga kaytıp kelişkende alige ustaga barıp tuyakların oŋdotup almak boluşat. Oşentip kış da ötöt. Törtö gün jılıganda jaylooga çıkışat da örgüp es algan soŋ jılkı dostorun ээрчитип алып устага жөнөйт. Нечен жол басып жайлоонун башындагы устага келишсе журтук алып өзү жок. Төртө устаны ана келет, мына келет деп кыш бүткөнчө күтүп отура беришет. Уста кыш түшкөнчө келбейт. Анан кыш тоосуна ээрчишип барышат. Кыш тоодон таппайт. Айырде журтук алып өзү жок. Кийинки жылы кайра жайлоосуна келишсе уста дале жок экен. Төрт шериктен шайоп, алдан күчтөн тайып чаалыгып отурушса, асмандан учуп бараткан каркыралар өргүгөнү баягы жерге конуп калышат. Тиги төртө устанын жайын ушулар билип жүрбөсүн деп каркыралардан сурайт экен. Алар устанын учу кыйры жок көз жетпеген чоң деңиздин ар жагына кетип, кайра бул жака жете албай жүргөнүн айтышат. Ал кайда? Биз кантип жетебиз? Деди төртө. Силер ал жака бара албайсыңар. Деңиз үстүнөн учуп өтүш керек. Деңиз аябай чоң, үстүнөн 2 күн, 2 түн тынбай учуп өтөбүз. Арабыздагы чавалдар деңиздин аркы жээгине жетпей, сууда калып калышат. Аяка жетиш кыйын. Уста кайык жасап жатат. Бүтсө өзү келип калар дешти баягы каркыралар. Уй, жылкы, эчки төртө жыл сайын деңиз жээгине келишип, устаны күтө беришет. А бирок устадан кабар жок. Ал такыр эле келбейт. Кайыгын жасап бүтө элек ко дешип күтүп жүрүшөт. Ошондон бери жылкынын туягы тегерек туюк болуп, берки үчөөнүкү ача бойдон калган экен. Уста деңизден өтүп калса, беркилерге да туяк жасап берер деген үмүттө үчөө ошол күндөн ушул күнгө чейин деңиз артында баягы кеткен алыска кетип дайынсыз болуп калган устаны күтүп жүрүшөт деген кеп бар балдар. Мына достор, жомок кызыктуу экен. Ошентип баягы устаны төртө али күтүп атышыптыр. Эгер силер ал устанын келгенин көрүп же угуп калсаңар, уй, кой, эчки, жылкы төртөнө сөзсүз кабарлап койгула. Макулбу достор? Эй, таргыл, сен дагы угуп калсаң же көрүп калсаң айтып кой, макулбу? Мына достор, ошентип бүгүнкү жаныбарлар туурасындагы жомогумдагы аяктады. Ар бирибиз жан жаныбарга жакшы мамиле кылалы. Анткени алар ак тилден бизге кызмат кылышат да. Достор. Анда бүгүнкү жомогумду мен жыйынтыктайын. Сыйкырдуу китебиме рахмат. Мынакей, бул сыйкырдуу жомоктон эртең дагы айтып беремин. А бүгүн болсо жакшы жаткыла достор. Бейпил түн.